Жаныбар асман, барс, доллар. Беш жылдыз. Беш жылдыздын атын жазып койбопсуңар да. Каусар бул. Ого, жаныбарлар. Доллар жакшы тартты. Неге катуу ошолбу? Жакыныраак тургулачы, жакын, жакын жармашкыла. Бүгүн кайсылар табында, жигиттер? Бүгүн баардыгы табында, кудай кааласа. Баардыгы иш кылам деп турат. Как пионер. Сапаш даярбы? Даяр. Сабы? Баардыгы иншаллах даяр. Баракелде. Кудай кааласа, бүгүн ала бука ынтымак улагыбызда ушул жакшы иш көрсөтөбүз деп турат, кудай кааласа, аттар. Аллага шүгүр. Жакшы суутуп, саяпкерлерге рахмат. Даярдап алып келди мына палбандарыбыз, эми акырын минип ушу ала бука ынтымак улагыбыздын жакшы бир өткөрөбүз деген ниетте турабыз, аке. Баракелде, баракелде. Каусар кандай табы? Каусардын табы жакшы. Жаныбар бул такшалган улак көрүп калды бул жакта. Беш жылдыз жаңы ат, Жалал Абадтан келген. Беш жылдыз деген Жалал Абадтан чыккан тулпардын бирөөү. Жаңы келди ба? Жаңы алдык муну, кудай кааласа, ушу биздин элибизге кызмат кылсын деп. Беш жылдыз, достор. Доллар көптөн бери Доллар кичине эс алып калды эле, эмне болду? Кичине этин таштап берип эс алдырдык кичинечи. Эми азыр акырын акырын бастырып баштадык, эми жакын кулактарга салабыз. Бүгүн жакшыбы? Бүгүн дагы кичине бар, буга дагы кичине дем алуу кылып атабыз. Өткөндө бир катуу үч төрт улакка катар салып салдык эле, ат кичине табы кайтып калып, эми кайра оңдоп атабыз. Баракелде. Көңүл бурбай эле калды. Азыр. Азыр жөңгүлөр келет. Бул Базар Коргондун Шады Палбан деген иним бар, ошол чаап жүргөн аты. Буну өзүм мага подарка кылды укам. Ошону буга Барс деп ат коюп, мына азыр эми бул жерде Бишкекте өнөр көрсөтөт. Жаныбар жаңы келди бул дагы? Бул да жаңы келди. Биздин конюшняга жаңы келди. Ошо Шады Палбан Базар Коргондун укам чаап жүргөн жеринен көрүп, укам мен сурандым эле, мага бер, иштетейин, шаарга барганда өзүң чаап турасың деп. Анан экөөбүз бизге берди ушул атты. Бул Асман деген ат да жакында алдык. Мына кечээ 3-4 күн болуп калды. Бул да Байыш деген күчтүү бир саяпкер акебиз бар, ошодон алдык. Атты тарбиялап жакшы кылып коюптур. Бирок жаш жаңасы болду бул ат. Бул каяктан келди бул ат ошондо? Бул Абакан, Россия. Мустанг деген белгилүү бир айгырдын баласы. Ошо Россиядагы жакшы производительдин баласы экен. Жүгүрүштөрү, кириши чыгышы жакшы болуп атат азыр. Жашычы? Жашы жаңасы сайыр. Эми үйрөнүп атабы улакка ошондо? Улакка уже жаткызып койдук негизи. Эми азыр дагы такшалып чыгыш керек эми. Акырын акырын. Быйыл эмки жылы бул келечеги жакшы үмүттөнүп туруп турат эми. Жүгүрүштөрү, уруштары жаңып калды, сыны дагы төрт мүчө ат экен. Баракелде. Алып азыр эми иш кылдырабыз муну дагы. Баракелде. Берки бандит көрүнбөйт го? Бандит Ала Бугага Еламан деген иниме кеткен ал. Сатылды же? Сатылды, сатылды, сатылды. Жакшы. Ал атты ошо кечээ Ала Бугага Рыскул акебиздин тоюна бардык эле. Ошол жакта инилерибиз көрүп анан алып койду, бизге берип Ала Бугада иштетели деп. Анан ошо бандит кетип калгандан кийин анан буларды алдым да атайын. Орду бош калып. Эркеторучу? Эркетору тетигинде турат. Эркеторуну даярдашып атат азыр. Такалап атабы? Жок, аны бир кылат. Таказды баары жакшы, табы жакшы. Жаңы башка машина алып келдик эле, азыр эми чечип даярдап атат үстүлөр. Анан тет жакта пакет. Пакетчи, пакет. Пакет турат, о, такалап атат аны. Кудай кааласа, баары аттардын табы жакшы. Баракелде. Кайыз деп турат. Ушу долларды эле алып атабыз, калганы баары жарап атат. Ай, машалла. Сапаш, балбандар дайынбы? Балбандар дайын. Мына кудай кааласа тиякта кийинип атышат, мына кийинип биякта даяр. Саяпкерлер мына атты бастырышып, мына дез алтып берип атат да, буту колун чоюп. Азыр балбандар кийинип кичине батасын алып, кудай кааласа азыр оюн башталса чыгат, иншалла. Баракелде. Баракелде, Сапаш, ийгилик. Рахмат, аке. Аттарың жакшылыкка жүгүрө берсин. Аттарыңыз келсин, амин. Амин, амин. Баракелде, машалла, машалла, жаным. Доллар. Машалла, достор, ушу жаңы келген ат экен. Бүгүн көрөбүз. Жаныбары. Баракелде. Ой, ой, өзү жоон жолку. Табы дагы мыкты экен. Табы экен жаныбар. Баракелде.